Ассалому алейкум, урматтуу Бар Береке YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, катталуучулары, урматтуу туугандар! Ала Бука районунун Сапалак Сай айылында баарыбыз эле билгендей, ушул заправка бар, Ред Петролиум. Бул заправканы эмнеге тартып атат десеңиздер, ушул заправканын эле маңдайында бизнеске өтө ылайыктуу участок сатыкка коюлду. Урматтуу туугандар, бул участоктун жалпы аянты 16 сотых, бирок кардарларга канча сотых, канча жер керек болсо, ошончо сотыкты бөлүп, ошого жараша баалашсаңыздар болот. Муну жалпылай сатып алуу эмес, сиздерге балким 4 сотых участка керек болот же болбосо 6 сотых участка керек болсо, ошону бөлүп алсаңыздар болот. Урматтуу туугандар, бул участоктун тийиштүү документтери баары жайында, документ жагынан эч кандай көйгөй жок. Участок пустой сатылат, урматтуу туугандар. Мобу азыркы учурда теректер бар, бул теректердин баарын кесип алып, анан участоктун өзүн пустой сатат экен. Урматтуу туугандар, дагы кошумчалап айтып кетчү нерсе, бул жерге любой бизнес кылсаңыздар болот, урматтуу туугандар. Жолдун боюнда, суудан проблема жок экен. Мынакей, урматтуу туугандар, тетиги жерде кухня турат, узуну ошол жака чейин, анан бул жака чейин. Туурасы болсо, тетиги дөңгө чейин, а бул жагы жолго чейин ошол. Урматтуу туугандар, бизнес кылам деген агалар, эжелер, бул участокту алууга шашылыңыздар. Бул жерге, мен ойлойм, өтө сонун бизнестерди тургузсаңыздар болот. Биз ээсинин номерин экрандарга белгилеп коебуз, андыктан чалып, байланышып, дагы да кеңири маалымат алыңыздар.